Кыргыз кодекси. Намыс, үй бүлөлүк намыс, ата намысы. Ата деген атыңды булгаба, жардуу болсоң да ардуу бол. Ата кетет, ата деген ат кетпейт. Аялыңдын, балаңдын, кызыңдын намысы жогу атага өлүм. Үй бүлөнүн намысын сакта, элиңдин, жериңдин, ата тегиңдин намысын сакта. Падышалык намыс. Конокту сыйлай бил, төрүңдү тебелетпе. Элиңди баркта, жериңди сатпа. Кандыктан ажырасаң да, намысыңан ажыраба. Элден айрылганча, жандан айрыл. Намыс — жандын гүлү, эл — жердин гүлү. Инсандык намыс. Акчадан айрылсаң да, намысыңан айрылба. Намысыңды алдырсаң, укум тукумуңа доо кетет. Намыс балаадыр, отко, сууга салаадыр. Намысты алдыруу өлүмдөн катуу. Жоокердик намыс. Эрди намыс өлтүрөт, коёнду камыш өлтүрөт. Эр намысы — эл намысы. Эр жигитке өлүмдөн да уят өйдө. Эр жигит эл намысын сактайт, бекинип жатпайт. Кан төкмөй жеңиш жок, тер төкмөй жемиш жок. Эл ыйык, элден чыккан суюк. Баатыр намыс үчүн туулуп, намыс үчүн өлөт. Баатыр бир өлөт, коркок миң өлөт. Баатыр жарасыз болбойт. Баатыр жол баштайт, чечен сөз баштайт. Баатыр жоо баарында сыйлуу, бий доо баарында сыйлуу. Баатыр жоодо мактанат, коркок үйдө мактанат. Баатыр жоодо таанылат, чечен доодо таанылат. Баатыр өлүмү марадан. Баатыр өлсө, аты калат, коркок өлсө, неси калат? Баатыр өлсө да, куралын таштабайт. Баатыр намыс үчүн туулуп, намыс үчүн өлөт. Баатыр туулса, эл арасы, жамгыр жаасы, жер арысы. Баатыр чөлдө өлбөйт, балык көлдө өлбөйт. Баатыр чын айтат, коркок калп айтат. Баатыр элден өсөт, акмак элден безет. Баатыр элден чыгат, байлык жерден чыгат. Баатырга да жан керек, бакырга да жан керек. Баатырга таяк да жарак. Жарандык намыс. Туулган жериңдин топурагы алтын. Улутуң менен сыймыктан, туулган жериңди, улутуңду урматта. Ичкен кудугуңа түкүрбө. Жаман болсоң, жашаган элиң жаман көрүнөт, жакшы болсоң, ошол эл сага төгүлөт. Жашаган элиңдин салтын сакта, элиңди даңкта. Өз элинин салтын сактаган төрдө отурат, сактабаган чөлдө отурат. Туулуп өскөн мекениңдин намысын корго. Кыргыз кодекси. Намыс.